9 айдын жыйынтыгы боюнча мен жаңы айтып кеттим, экономиканын өсүшү болгону 1.2% бул андан төмөн. 8 айдын ичинде эч кандай өсүш болгон жок, айткандайчы. Албетте бул биздин бүгүнкү күндө инвесторлорго болгон мамилебизди көрсөтүп турат да. Эң негизги экономиканын өсүшү бул инвесторлордон, ошолордун чоң таасири бар. Инвесторлорду карап көрсөк, мына жарым жылдык жыйынтыкта 122 миллион доллар же 33% былтыркыга салыштырмалуу акча чыгып кеткен да. Бул деген инвесторлор бүгүнкү күндө Кыргызстанга ишенбегенди көрсөтүп турат. Бул деген жакшы сигнал эмес. Ошондуктан өкмөттүн негизги жумушу, себеби өкмөт экономикалык маселеге жооп берет, президент тышкы саясатка жооп берет. Бул конституцияда бекилген. Ошондуктан негизги максаты бул экономиканын өсүшү, бул биздин инвесторлор менен жана ички ишкерлер менен иштеш керек. Албетте биздин кумтордогон көз карандыбызга башка альтернативдүү жолдор издешибиз керек же мына айтканда экономикабызды диверсификациялаш керек.